Туугандар жана туубагандар дегендей да. Кыскасы, бүгүн эмнени айтайын дедим? Айтайын дегеним, ушул көчөттөрдү бир 20дай штук көчөт алып тиктим. Бүгүн көчөттөрдү январда 20сында заказ бергем, 1-февралда тиктим. Ошол кишилер мага айтты, жерде тоң болсо, тиге берсе болот, булар азыр уктап жатат дешкенден, эксперимент кылып 20дай штук тиктим. Жерде тоң жок болсо, бир чакадан суу куй деди. Бир эмес, эки чакадан суу куюп койдум. Пока мына сууну алып келдим, куюп чыктым. Кыскасы, муну мен эмнени айтайын дедим? Бул эксперимент да, кышында тигип көрөдүм. Анан бул эмне сорт, анан кандай сорт экенин жазында айтам. Азыр кайдан алганымды айтам да. Азыр эми турмуш ушундай болуп атат, мени көрө албагандар да бар да. Анан кышында мичурин болуп, өзүнчө эле кыйын болуп, тигип атты эле деп аңдыгандар да болот да. Атайын ушуну өсөт бекен, өспөйт бекен деп, анан мени шылдыңдагысы бар кээ бир кишилер. Ошо шылдың болбош үчүн эч кимге көрсөтпөй тиктим пока. Жазында буюрса дагы видео чыгарам, кандай өстү, эмне болуп өстү, ошондо да көрөбүз. Туугандар, давайте.